Sallallahu. Ustaz, men 28 yaştamın, üy bülüm var. Men bir yıldan beri kanday gana cumuş bol bolsun, cumuşka çıksam ele uykum keleveret. Cumuşta kıynalıp ketem. Köz tiygemi, je kara dua baru, bilmeyimin. Özümü dem saldırıp da gördüm, özgörü bolvodu. İşteveyin desem, üy bülü bağış gerek, emne kılsam bolo. Allah razı olsun. Siz neme kılıp görünüz? Göp uyku adamın din soluğuna dağı, ruhaniyatına dağı ziyanda. İşte başlasanız da oşunda yol vatkam olsa, işte başlaganda da oşunda yol vatkam olsa, sözsüz kandaydır biz sizlere, bize tesiri var. Ancak hicama kıldınız. Hicama milis mi? Hicama kan aldırığı var. İnşallah. O da kalası bu cengilde, caman tesirler kan arkulu çıkar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan, şeytan adamın kan cürgün cahinde cüret dekendi. Çünkü bu hicamanı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e miraç keçesinde periştiler ayırtlar. O Allah'ın elçisi, ümmetinizde salam ayıtı varınız. Mına hicama belekte ala varınız. Şunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de dağı uğulağanda hicama arkalı çıkan. Cüüttür uğulaşkan. Peygamber'ın sıkırlaşkan. Kanday gana gana bulgun biz. Çünkü inşallah bu derseler siz özünüz ihlas falah nasıl özünüzü gö okup dem salınız, gıcalat bolvoğunuz, ümitsizlik. Bu kapırlık bizim dinde. Ümitsiz bolvoğunuz. O daim inşallah berem dese toptay alıbay qalasız. Ha, Allah Subhanahu wa Taala'dan qalvoğunuz. Çırtkan Allah Subhanahu wa Taala'dan. Beş vaqt namazğa bekem bolup zikir dua Qur'anды amaldardı oŋdop menet qılıngız inşallah Allah Taala'm. Adam o kedi bunday bolup qalat. Bir jıldığın bir ayda berip qoyat Allah Taala. Ümitiniz üzmeyiniz mi oldu? Hicamat kıldınız. Beş vakit namazı okuğanda eğer beş yolu darat alsak, beş yolu tuvaletke istince kılı şart mı? Eğer çoğuna barbasan, tolka zara ele çıksa, cengil darat kantip alsa olup, kengeri düşündürüp veriniz için. Yok, bunu da ayet okuğandar. Eğer de siz ulu zara, keçi zara'a barsanız, o şunda istince olur. Ha. İstince degeni, biz de bir yaktan bir kesek menen bir azırga bu mağalar var. Oşon menen kurgatıp, andanki su menen juup koyu. İslam dini tazalıktın dini. Oşon üçün inşallah karap durup, eğer boşon kondan kiyin, alhamdülillah, anı jakşı tazalıp juup koyuş gerek. Bu istince. İstegende, istibra degen dağı bir söz var. İstibra gönçe erkekleri olur. Alganda, zaranın kaldığı kalıp kalganda, makul o. Biz oşonu kişine oturup durup, josu iki putlu birbirine bunday uykaştırıp da koyup ne de koyup? Kayçılaştırıp kısa saytkanda kişine beni çıkarış gerek bu. Biraz zararlar kalıp alıp da bu ziyan beri koyup durgan zararlar. Nakıl bu. Anı istince alğandan kiyin anan darat alasın. İyi mi karap durunuz? Eğer de siz darat aldınız, cönle uktadınız. Josu bir de kan çıkıp gitti, cel çıkıp gitti. Altıyağa var, kayra cuğanın kaceti yok. Al ulu zara, kiçi zara olgunda gana cuy. Misal emi kiçi zara ola turgan bolsa, ulu sözde uyat yok, şeriatta şarım yok. Tuğan, anda artınızı juvaysız. Entü? Zara çıkkan yerde de juysuz. Gebirü düşünmestön, bardı göğünçe buna suğurak, bizde emelerde 6 ay, 6 aya kaçayın suğuk bol palat, buna suğuk emi baştalıp getti buna. Oşol uvaqtarda, dara talış gereken dep, anca düşünmögöndör, bardığın juğandıktan, prostatit ooruga uçurap kalat, jana başka, jok. Zara çıkkan yerlere kurgaktap, oşol yerlere su tiyizip koysanız bol. Azırkında aydan da, jel çıkkan bolso, jolso uşun azırkında kan çıkkan bolso, jol uktagan bolsoğuz, gayra barıp, ajatkana girip, müçölördü juganga gece kereği jok. Sırttan le oşol yerden le darat alas, bismillah, Allah hak var der. Eğer de daratınız bolso çö, daratınız bolso. Peşimde okuduğunuz oşo darat men, asırda okuyverseniz dele olad. Eğer darat sıngan jok bu, şamda dele okusanız bol öğren. Anda hiç kıcalatçılığı jok. Sözsüz her bir namazda darat alışlık degen şart emes. Mustahap amal alsanız jakşarak bolat, nurlu bolat, roşunda da din soluğa karanız. Atak misali inşa zarıl emes. Darat kaçan zarıl olat, kaçan daratsızlık. Bunda çaytkanda daratsızlık. Şu darat sıngan uçurdan olat da. Kaza namaz okuanda komat ayçı gerek. Kaza namaz göp bolso komat aytpayla okuyveriniz.
Қаз, қомат айтқандың орнына уақыт кетеді ғой, осы қазаға кетсін. Өзгеше мына жылдап-жылдап қазалары барлар. Қомат айту, азан айту сүннет. Қазан ертерек оқып беріш керек. Егер де азырақ әлі қаза болса, мысалы, анда аза бір азан, қалғанда бір қомат. Бірден-бірден қомат. Дәраты жоқ зикір қылса болау. Жаттаған сүрелерді оқыса болау. Сөзсіз дәрат мен оқыш керек пе? Жоқ. Дәраты жоқ. Құсылы жоқ деле зикір қылсаңыз болар. Зикірге еш нәрсесі шарт емес. Мақұл тұрып, отырып, жатып алып, дәраты жоқ. Башқа жақ қыбланы қарап тұрасыз. Мешіт сыртта, қайерде ғана болса зикір қылсаңыз болады. Албетте ажатқанда зикір қылбайсыз. Жүрекпенен қылыңыз, тілменен қылбайсыз. Ошондой эле мисалы эгерде жуунуп аткан болсоңуз, кусул болуп аткан болсоңуз, жылаңаштанып, анда дагы зикир кылбайсыз. Алар зикирла турган учур эмес, зикирла турган жай эмес аяр. Жүрөк менен Алланы эсте турсаңыз мейли. Ал эми сиз айтып аткан жаттаган сүрөлөрдү дааратсыз окуса болот. Кусулсуз жуунуп болуп калганда кусулсуз окуса, сүрөнү окуса болбойт. Ким зикир кылса кыяматта Қолдор күбөлік береді деп ұққам. Мен есептеш үшін, же адашып кетпеш үшін электронный тәспименен тартам. Же қолда зикір қылғаным жақсы бұ. Же азырақ болса қолда қылыңыз. Хадисте бар, ұққаныңыз тура әлі. Мына манжалар ертеге қиямат күні күбөлікке өтеді. Қайсы манжаларда зикір болса. Бұл намаздан кейін оңай еле де 33-тіч, мына мен санап қоясыз. Алла тағалам деле алхамдулилла, бөліп-бөліп жаратып қойғанда санаған оңай қылып әрбір Я бармақта 3-тен 3-тен қылып ше. Албетте көбірек зикір қылсаңыз, 100-ден, 200, 300, 1000, андан көп, анда электрон таспимен қыла беріңіз. Іште аның сауабында қалыңыз бұның. Электрон таспимен адашып кетпеш үшін. Машалла. А мынандай да немеде қолда, демек қол менен манжалар менен да зикір қылыңыз. Бұшының да күбөлігі қиямат күні өтсін, сауабын алыңыз. Ошол эле кезде көбірек зикір қылсаңыз, электронный таспимен қылсаңыз, ал да бола берет. Ешқандай Ememez. Caman emez. Namaz okuğanda Fatiha süreden kiin Yasin süresini zam süre kılıp okusa bulav. 12 ayat kana cattap kaldım. Tolluk cattayın desem öte ele uzun süre eken. Ce namaz caravaya kalan. Yok. Yasin süresimiz Kur'an'ın baştan ayağına çeyin zam süre okuysanız bunu. Ege de küş çetse. 30 paranı deyin ki. İşte kimiz? En Kur'an'dağı zam sürege tuğandar okumuz. Ең азы қысқа 3 аят. Сіз ғой 12 аят жаттапсыз. Машалла. Қысқа 3 аят, же ұзын 1 аят болса, зам сүренің орды толықтанып, ошо мойныңыздағы важип атқарылып кете береді да. Мақұл ба? Зам сүре оқу туған важип. Мені ба? Важип болады. Міндетті де зам сүре оқуай қойса болбай қалады. Егер де ұмытып қалған болса, же оқуай өтіп кеткен болса, Туған, анын кейін естесе, мен зам сүре оқуай қалдым. Анда намаздың аяғында жаңылыш сәждасын қылу міндетті болып қалады. Анан ақырын, альхамдулилла, көз қорқа қол батыр дейді. Күн сайын бірден іле аят жаттаңыз сіз, аз 12 аят. Бір жұмада 7-ден қосыла береді. Бір қанша уақыттан кейін барлығын жаттап қоясыз. Ежем айтады, зикір қылсаң әлі естей берем, көзден жас шығып дейді. Эмнеге ушундай болот? Же көз тийген бейли. Мындай да өзү эстеген бар го? Бул шайтан да. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын бизге берген жолдомосу ошондо күчүңүз болсо, оозуңузду ачпай эле коюңуз. Буга сооп берилет сизге. Такыр оозуңузду ачпай койгонго мүмкүнчүлүк жок, ачканга туура келип атат. Анда оозуңузду жабыңыз. Оозуңузду жаппасаңыз шайтан зара кылат. Оозуңузду жаппасаңыз риваяттарда келет, шайтан сизди маскарлап, үстүңүздөн шылдыңдайт. Агага жол бербеңиз. Эмне үчүн дегенде, адам өзү эстегенде, деп оозун ачып алганда, мындай карасаңыз, өңү башы башкача болуп кетет да. Алла Таала жараткан өңдөн кичине башкача болуп кетет. Шайтанга ошо жагат да. Себеп шайтан айтканда ант ичкен Куранда бар да. Алла сенин улу затыңа ант, мен адам баласын
Özün öğün sen jaratkandan başkaga özgörtkön hareket kılam degen de. Ошон үчүн Алла Таалан берген өңдү өзгөртпөш керек деп айтат. Эркекке кандай өң берсе, ошондой, аялга кандай өң берсе ошондой. Биз Россияда чоң торговый комплексте бутик арендага алып иштейбиз. Азыр ошол торговый центрдин администрациясы Чёрная пятница кыласыңар деп мажбурлап жатат. Биз ага макул болбосок, бизди бул жерден иштетишпейт экен. Ошого алардын айтканына макул болуп, биз да Чёрная пятница кылсак бул жерде шарият маселеси кандай болот? Тапканыбыз адал эле болобу? Эми бул дин душмандары чыгарган Чёрная пятница депчи. Чёрная пятница деген өзү атайы ошол мусулмандардын майрамы 5-чи күн болгондуктан атайы ушуну Чёрная пятница. Бул менен колуна иштеке келбейт, иштеке да болбойт. Атын тигиндей деп исламды кандай жаман атты болуп, террорист бүбанакат экеп ал мен андай ошону ярлык менен ислам жаман аттуу болбойт. Алар канча аракет кылбасын, альхамдулилла баалуулугу өзү бойдон кыямат күнү жүрө берет. Бирок сиздерди азыр кандай мажбурлап аткан болсо, мен аткарыңыз. Бирок тилгечи туугандар, Чёрная пятница деген сөздү албаңыз. Бул альхамдулилла наоборот, биз эмне деп коёбуз? Светлый пятница дейбиз. Белый пятница дейбиз. Лучезарный пятница. Аттар толтурайын айта турган болсоңуз. Благословенный пятница. Ана айтат ушун чыгылып эле сөз таппай калган болсоңуз. Жок, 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 жок. Алар ана көрүп давай. Муну өздөрүнө тиешелүү өздөрүнүн майрамы бар, жөөттөрдүкү, 6-чы күн христиандардыкы, базар күн. Биз ал Чёрный суббота, Чёрный воскресенье деп аткан жерибиз жок го. Мусулман альхамдулилла адилеттүү анын кереги жок анын. Алланын бардык күндөрү жакшы. Бирок атайы ушундай жаман аты коюп, бирок тапканыңа иншалла арам болбойт. Кыжалат болбогула. Бул жерде мен көбүнчө атайы ушундай кылып арзандатып атпайбы? Адамдар ушундай кылып жаман немеге бурмалаганы бар да. Бирок эми карап көрүңүз, сиздер өзүңүздөргө зыян болбой турган деңгээлде сатыңыздар. А так иншалла тапканыңар арам эмес. Салафи акыйдасын кармансам болобу? Матуридияда күмөн болсо, бирок мазхаб карманам Абу Ханифа. Матуридияда кандай күмөн болдуңуз? Ошону айтыңызчы. Матурияда күмөн боло турган жерде нерсе жок. Сизде күмөнүңүз болсо айтыңыз, күмөндү жоебуз таксыр. Ошон үчүн отурабыз да берди алдыңызда. Кызматыңыздабыз, эч кыжалат болбоо. Дуа кылыш фарз намазынан кийин абзелби же сүннөт намазынан кийин кылыш абзелирекпи? Дуаны фарз намаздан кийин кылуу абзелирек, кыскараак болсо. Түшүнүктүбү? Себеби Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадистери бар. Алла субханаху ва тааля Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Дуаларды кабыл болуусу фарз намаздан кийин жана тахаджуддан кийин". Тахаджуддан намазда башкача дуа кабыл болот. Өзгөчө бул да экинчи орунда кайсы? Фарз намаздардан кийин келет. Ошончо фарз намаздан кийин бизде да альхамдулилла айтылат. Көпкө чейин мисалы кайсы фарз намаздан кийин сүннөт боло турган болсо, көпкө чейин дубада узартып отура бербесин. Анан көрүп намазды сүннөттөр мындай да турган фарздарды толуктоо үчүн. Пешимди мындай түшүнүңүз да, пешим намаз барго. Пешим намазы деп төрт эреке фарзды эле айтпайт. Түшүнүңүзбү? Алдында дагы төрт эрекети бар, артында эки эрекети бар. Чогуу пешим намаз деп айтат. Ошодон кийин дуа кылыңыз деп атат да. Толугу менен жакшы бүтүрүп алгандан кийин жарым саат дуа кылыңыз, бир саат дуа кылыңыз. Аша. А бирок бай экөөнүн ортосундагы фарздан кийин да альхамдулилла дуа бар, ошого иншалла кыскараак кылабыз. Кыскараак. Кыскараак деген кандай эми? Өтө эле кыска эмес. Бираз альхамдулилла аллахумма аинана дикрик ва шукрик ва хусна ибадатик. Аллахум насалукал худа ва тақва ва нафаф ва гына. Пайгамбарыбыздын өзгөчө айтылган дубаларынан. Намаз окуп бүткөндөн кийин зикир кылыш жамаат менен жакшыраакпы же жалгыз кылганбы? Жок, ар бир адамдын мойнунда. Эгерде зикир кылбай кое турган болсок, жамаат менен эмне үчүн болуп калган? Бул билбегендерге үйрөтүү, унутуп калганга эскертүү. Эстетүү деп коеюн. Тамбихул гафилин ва таалимул жахилин. Ошон үчүн атак ар бир адам өзү миндет менен. Бирөөсү айтса, ошо каплеттин доорунда жашап атабыз, доордойдон, урган бойдон келип эле бияка кирип алдык дагы.
Salam bergen bolsa, gayra, ey tokto, subhanallah var, ey elhamdülillah var. Dep esnetip koyodat da. A kebirler bilbeyt, aga üretü, bilbegenlerge üretü. Unutup kalganlarga esnetü. Hatta inşallah negizi jalgız kılıp. Her bir adam özüm sen. Hatta hayat okutas, salam ayet okutas, ayet al kursini siz de okunuz. İmamdın okuğanı al özü için okular. Siz okumaya koysun, al bol boyda. Al zikir kılsa özür, siz de kılınız he. İhlas falak nasıl okunuz özünüz. Her bir ceki adam. Atayenem kenin çekimdi caman körüt. Kayıncurt menen kayıncurt meni caman körüt. Hazır kelin çekim menen iki başka yaşap jürebiz. Men kelin çekimdi süyöm. Бирок ата-энем каршы болуп болбой атат. Же ата-энемди кыя албайм, же жубайымды кыя албайм. Ортобузда бала жок. Кайын журтта талагыңды алып ажыраш деп келинчегимди көндүрүп коюптур. А биз болсо жашайбыз деген оюбуз бар. Эмне кыларымды билбей чайналып бүттүм. Ата-энемдин көңүлү да ооруткум келбейт. Же келинчегим менен ажырашкым да келбейт. Сиз кеңеш берсеңиз жакшы болор эле. Алла ыраазы болсун баарыбызга. Ата-энеңиз келинчегиңизден эмне себептен нааразы? Ошол себепти жоюш керек. Ойлонуп көрүлөчү, эмне себептен? Сөз кайтарабы, иш кылбайбы, көп уктайбы, көчөгө чыгабы, же бийлейби, же алдайбы? Же канча эмнелер эмнеси жакпайт? Башында жакшылакай эле болду эле, эчтеке эмес, адам баласыбыз. Биз барып-барып оңолобуз, көч барып-барып оңолот. Туган, эгер де ушундай туура эмес сөз айтып алган болсо, жаңылбаган жаак жок. Туура эмес жака басып алган болсо, тайыбаган туяк жок. Адам баласы болгондон кийин адам баласы кемчиликтин жыйнагы. Ата-эне да кичине кечиримдүү болуш керек, кичине айкөл болуш керек. Келип эле бул болбойт, болбойт, андай эмес. Ошондой эле келинчегиң дагы өжөрлүк мындай эме болбосун да. Жок дегенди жок дедим деп андай болбойт ал. Ошончо ким эң оңой альхамдулилля. Бир жаштакай бир мунасага келиш керек да. Ошон үчүн эмне мынал кенчеңиз, ата-энеңиз несинен нааразы болуп атса, ошону жойгон зарури. Мындайча айтканда зарыл ошолчу. Ошону жойгон аракет кыл да. Ата-энеңизге сиз дагы кызмат кылыңыз. Келинчеңиз да кошо кызмат кылсын. Анан негизи иншалла мен эч качан ажырашканга ой бербейм. Кандай болгон чакта дагычы, сабырдуулукка, кечиримдүүлүккө, азыркында келишпестиктердин жойгонго, ынтымактуулуктун бардык мүмкүнчүлүктөрүн колдонгонго аракет кылыш керек. Анан эч кыжалат болбоңуз, Алладан үмүтүңүздү үзбөңүз. Аллага жакшы күмөндө болуңуз. Иншалла Алла бактылыкты берет. Ата-энеңиздин жүрөгү Алланын колунда. Просто кызматты конкретный кылгыла, чын айтайын. Кызмат менен любой нерсени аласыз. Кызмат бар, кызмат кылган ар ким алхамды жакшы көрөт. Ким кызматта болсочу, анын баары жакшы көрөт. Аллах иншалла ортоңорго ынтымак берсин. Ата-энеңерге да туура түшүнүк берсин. Жолдошумдун бир тууганы жолдошума кредит алып бер деп 100 000 сом кредит алып берди. Поручительница мен болуп кол коюп бердим. 100 000 сомду бир тууганы өзү колдонот. Бизге күнөө жазылбай, жазылат силерге да күнөө. Күнөөгө шерик болуп атсаң кантип жазылбасын? Менин суроом нике жөнүндө болуп жатат. Бир эжем бар. Ал 5 жылдан бери жолдошу менен жашабайт. Ортосунда 3 бала бар. Эжеме 2 жыл жардам берип жүргөн. Андан кийин жок болуп кетти. Азыр такыр мамиле жок. Жообун бердим деп айткан эмес. Жообун сурасайын десе, ата энеси менен да катташпай калыптыр жолдошу. Азыр эми турмушка чыгайын деп жатат. Башка бир байкеге нике окутса, нике адал болобу? Нике адал болбойт. Эгерде ошо тирүү эле болсо болду. Нике адал болбойт. Күйөөсүнөн жоопту алыш керек тугандар. Андан кийин идде күтөт, анан кийин никеге чыгат. Башка турмушка чыгат. Кичинекей чарчап калган балдар тууралуу 4 жаш хадисте эмне деп айтылган? Бейиштик болобу? Кабырдан сурак берилбейби? Жок, эч кандай кабырдан сурак бурак жок. Бейиште, альхамдулилля. Мусулмандардын наристелеринин бардыгы бейиште. 4 жаш альхамдулилля балагатка чейин болуп атат. Кыямат күнү булардын шапааты бар. Ата-энесинин иншаалла шапаат кылат. Менин уулум 15 жашка чыгып өтүп кетти. Уулумун ахирети абалы кандай болот? Бирөөлөр айтат, түз эле бейишке кетет деп, бирөөлөр айтат, суроо жооп болот деп. Эгерде балагатка толгон болсо, эми ар кандай да, анда суроо жооп болот.
Балагатка толо элекпи суроо жооп болбойт. Күйөөм бир жарым жылдан бери дайыны жок, эч нерседен камсыз кылбайт. Мен эмне кылышым керек? Эки баламы өзүм без выходной иштеп багып жатам. Башка турмушка чыкканга менде шанс барбы, жокпу? Күйөөңөр эгерде талак берсе, ошондо гана бар. Эми азыздар эмне кылсаң, сабыр кылып, амалыңарды бекемдеп, Алла Тааладан дуа кылып, аракет кылып тургула, чыгып калар эми издеп тургула. Туган урук бар, куда сөөк бар. Азыр заман аалам бир чоң айыл болуп калды. Бири-бирин тапканга, издегенге, кабар бергенге бир чоң айыл эле болуп калды да ааламчы. Айтып атканда интернет булагынан. Кайнене келинге кол көтөрүп, бычак такаса, жолдошун чыдап кое бер десе, эмне кылса болот? Эч кандай күнөсүз эле карыздарына мени күнөлөп баласынан акча алып бергенге милдеттүүсүн дейт. Эч кандай күнөсүз эле карыздарына мени күнөлөп баласынан акча алып бергенге милдеттүүсүн дейт. Тоба кылдым эми кол көтөргөн бычак такаган болбойт э. Чыдап тура бер деген мен кокустан дагы бир жин шайтан азгырып бычак такап анан сай берсем чыдап тура бергөн. Туура эмес эми булдан кандай? Эми мага динсиздиктин кесепети да, имансыздыктын кесепети, амалсыздыктын кесепети. Ошон үчүн ишага карап туруп дайыма айтабыз сонун. Мындай болбойт эми кол көтөрүү өзү таптакыр туура эмес, бычак такаган тем более. Ошон үчүн ишага карап туруп, бул жактан дагы бул эми ар кандай болуп калат да, мен бир тарапты эле айтпайм туугандар. Эки жактан тең мындай. Эч качан бир колдон добуш чыкпайт го. Кээде ишен эки жактан тең кандайдыр бир деңгээлде болуп калат. Кээде бир жактан албетте көп, бир жактан аз. Бирок туугандар мынаны иншалла муну жойсо болот. Кандай менен? Бир гана ыймандын жолу менен. Үйдө таалим баштагыла, зикир ибадатты баштагыла, мүнөздү оңдогула, тилди тарткыла. Алладан ыйлап дуа кылгыла, анан көрөсүн мамиле кандай болот экен иншалла. Намазга бекем эмес мин, хушу хузу менен окуй албай кантип бекем болом? Аракет кыла бериңиз, аракетте береке. Адам баласы жакында кичинекей болот, басканда жыгылат, кайра турат, кайра жыгылат. Велосипед жаңы үйрөнгөндөр жыгылат, кайра айдайт. Ошондой эле намазга да кээде алсырайсың, кайра бекем. Эң жакшы алхамдулилла, Алла Таалам Кыргызстанга мүмкүнчүлүк берди. Башка өзүң жалгыз эмес, жамаат менен чыгып бир жерге барып намазды бекемдеп келген, намазга чакырып, жакшылыкка чакырып, ыйманды бекемдеп, дубаны бекемдеп, илимди, тажвидди, тааратты, ынтымакты керемет Алла Таалам мээнет берди. Даватка чыгып келиңиз. Намазга бекем, так. Мен азыр Москвадамын, ушул жактын имамдарынан арабча мугалими саны үйрөнсөм болобу? Болот, сөзсүз үйрөнүш керек. Москвадасызбы? Москвадагы ошол алхамдулилла мечитте имамдар бар. Үйрөнүңүз. Аялы беш убакыт намазда болуп, күйөөсү бейнамаз болгон убакта дүйнөдөн өтсө, аялына иншаалла бейиш насип этсе, өкүнүчтүү, бирок дозокто күйөөсү күнөөлөрүнөн арылып келгинче аялы ким менен болот? Аялы зикир ибадатта болот. Башка жака турмуш курушка чыгып кетпейт ал. Албетте анын бетин ары кылсын, аузу билла. Күйөө ыймансыз болуп калса анда чатаганда. Анда чатаган. Анда Алла субханава тааля ыймандуу аялдарга, ыймандуу жубайлары да болот. Алла Таала өзүнүн ар жагын өзү билет кандай экен. А бир эртеэ базыкында кеч чыгып келип калса ага чейин бир аз күтө турат да эми. Зикир ибадат. Намаз окуп жатканда адашып кетип жатам. Акыркы күндөрү эмне кылсам болот? Же уктап кетем. Бул нерседен кантип арылууга болот? Өзүмдү күнөөлүү сезем. Же бул шайтан азгырыгы. Сиз намаз окуганды сразу эле баштабай кичине токтоп турсаңыз. Канча кичине? Бир мүнөт. 2 мүнөт. Кичине өзүңүзгө келип, кандай десем, өлүмдү бир аз эстеп, бир аз Алланы зикир кылып, я Алла деп дуа кылып кыска намазды сен каалагандай окуганга тофик бер деп. Аллаху акбар, намаз качан нурлуу болот эмеспи? Аллаху акбар дейсиз го? Ассаламу алейкумга чейин Алланын алдында турам деген сезим бизден үзүлбөсүн да. Ушул сезимди, концентрацияны, ушуну алып келгенге аракет кылыш керек. Алланын алдында турамын деген. Менин апам көчөдөн 100 сом таап алып, ошол акчага сүт алып келиптир.
Жоготкон адамдын атынан садака салып, анан сүттү ичсек адал болобу? Болот. Садака кылып жүрөңүздөр эми 100 сом. Көбүрөөк болуп калган болсо издеш керек эле, анча-мынча түшүп калган, аны садака кылып жүрөңүздөр, тигини иче бериңиздер. Кыйын ахвалдан чыгуу дуасы барбы? Ла хаула ва ла кувата илля биллах көп окуңуз. Күйөөм менен 11 жыл жашадым, ортодо 3 балам бар. 2019 жыл законно ажыраштым. 4 жыл жашаган жокпуз. Бирок ал адам талак берген жок. Эми кайра балдар үчүн жашайлы деп жатат. 4 жыл Россияда жүрдү. Убакыт өтүп талак түшүп калган жокпу? Законно силер ажырашкан болсоңор талак түштү. Эгерде кайра жашайм дей турган болсоңор кайрадан нике кыйдыргыла. Күбөлөр болсун, кайрадан калың махр чечилиш керек. Мусулман болуп карта ойносо болобу? Мусулман кайда карта ойносун? Күнөкөр болот. Намаздын звугун чыгарып окусам болобу үйрөнүү үчүн? Намаздын звугун чыгарып дейби анда эмне? А үн чыгарып телефондонбу? Намаздын звугун чыгарып окусам болобу үйрөнүү үчүн? Жок, намаздын учурун да кылбаңыз, намазга чейин үйрөнө бериңиз звугун чыгарып алып. Бир суроом бар. Үч тамгалуулар жолдошума кирипти. Кантип кутулса болот? Дем салдырыңыздар. Үч тамгалуу деген үчтү жин деп эле айткыла, ар ким ар нерсе деп ойлойт да, үч тамгасы. Ошон үчүн үч тамгалуу жөн эле жин деп эле айткыла, коркпойн ал. Алла Таалам жинди дагы ибадат үчүн жараткан. Ыза жеткириш үчүн андай неме кыла турган нерсе эмес ал. А, арам нерселерден коркуш керек. Арамдан. Азыркы учурларда өтө көп. Ошон үчүн иншалла коргонуу аят дубаларын окуп жүрүшүбүз керек. Коргонуу аят дубаларды окуп жүрүш керек. Чыңгырай баштадык эмне? Намазды жакындап калды. Салому алейкум ажеке, мен өзүм оронбойм, ниетим бар, бирок менин жолдошум менин көзүмчө кыздарды карай берет. TikTok сайттардан лайк басып коет. Сүйлөсөм жаман көрөт. Анда экинчи аял алам деп айта берет. Эмне кылсам болот? Даават бериңиз күйөөңүзгө. Чогуу жашап атасыңар. Эркек аялга аял. То есть аялы күйөөсүнө, күйөөсү аялына дават берсин. Үйдө таалим өткөрө бериң да, мына силер үйдө просто таалим өткөрбөйсүңөр да. Чогуу тамак ичип, зикир намазды баштап, үйдөгү таалимчи Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямдын не дейбиз, насааттары, хадистери буга мындай кош көңүл болуп эле мынтип коюшат да, андай эмес. Үйдөн шайтандыктын баарын кууп чыга турган, жылаңаштыктык, абийирсиздиктин баарын кууп чыга турган, жимпин баракеттин баарын кууп чыга турган бул туугандар Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям таалими. Бардык нерсеге көңүл буруп атасыз. Үйдө газ жок, газ алып келесиз. Суу жок, суу алып келесиз. Көмүр жок, көмүр алып келесиз. Төшөк жок, төшөк алып келесиз. Нан жок, нан алып келесиз. Дүйнөдөгү бардык нерсени алып келесиз, бирок эң керектүү нерсени алып келбей атасыз да. Эки кичине мындай кайрат кылып бисмилла деп Пайгамбарыбыздын өмүр баяны, Куранды окуп, мейли Куранды арчо кыргызчасында окуңуз. Азыр алхамдулилла дейли, диний китептер аябай көп которулган. Караңыз, муфтияттын уруксаты бар китептер бар, жакшынакай пайдалуу китептерди сатып алыңыз, үйгө алып келип окуңуз. Саламу алейкум ажеке, аялым менен жашаганыма 7 жыл болду, балалуу боло албадык. 2 ай болду ажырашканыбызга. Эч өзүмө келе албай жүрөм. Иншаалла Кудайым буйруса жараткан Аллатан жакшы күндөрү бар. Кыжалат болбоңуз, зикир дубаларды көп кылыңыз. Мен азыркы учурда таксирим менен таарынышып жүрөм. Намаз окуучу эле таштап койду. Кечке телефондон колу бошобойт, уктайт. Мага балдарыма да көңүл бурбайт. Өзүм азыркы учурда ооруп жатам. Аябай кыйналып кеттим. Эмне кылсам, ажырашып кетсембе деп ойлонуп жатам. Аллахтын каарына калбаймынбы? Жок. Мына жеңил ойлуу болуп тез чечим чыгарып агыла эч качан. Туура айтасыз. Мына телефон азыр ушуга балекет эле болду да. Ортодогу сый урмат, мухаббат, убакыт бөлүү, маани берүү, таалим тарбия, жакшылыкты сүйлөө. Телефон өлтүрдү шунун баарын. Саартан кечке карап отуруп, аялын деле карап отуруп, күйөөсүн деле карап отуруп. Туугандар, шайтандын куралы, ачык айтайын. Кичине жакшылыкты көрсөтмүш болот дагы, 100 жамандыкты башына тагат да. Аркасынан түшүп алат, бүтпөйт. Мейли, пайдалансаңыз жакшылыкка пайдаланыңыз. Билимге, тажрыйбага, үй бүлөгө, дүйнө, ахиретке ал дагы ушундай нерселер бар, пайда жакшы нерсеси бар. Бардыгын эле жаман деп айтпайбыз. Бирок жаманы көп, анык эле да.
Менин суроом көйгөйлүү. Балам сүйлөбөйт, 9 жашта диагноз аутизм деп коюшкан врачтар. Мурунку заманда пайгамбарларыбыз жашаган мезгилде ушундай оору болгонбу? Кантип лечение кылышкан? Бундай оору болгон болбогон билбейм. Жараткан Алла Субхана ва Тааланын эми оорусу ликулли даин даваун, ар бир оорунун дарысы бар. Неизлечимый деген понятие исламда жок. Неизлечимый деген понятие исламда жок. Бул деген туугандар ал кичине biz ilimimiz jetpey kalsa, tajribabız, bilim jetpey kalsa, bunun darısı yok, bu şu menin anda emes. Просто bizdin ege de takvalıgıbız, tuğra gire turgan bolsam Allah Taala'm bardığın açmak. Bir gana ölümdün gana darısı yok. Kalganın bardık dersenin darısı var tuğanlar. Hazır emi Peygamberimizin doğrunda de kanday uğurlar bulgan, siz de tuğanın esimde yok. Atak inşallah, bu da kalasa Peygamberimizin aytkan пайгамбарлык медицина деп коет го, пророческий медицина. Ошо менен да бир аракет кылып көрөбүз. Фатиханы окуп, зам сүрө, азыркындай Аллахумма салли ала Мухаммад не деп коебуз бе? Хаббаты сауда, чёрный тимин деп, кара сейден алып, бул иншалла аракет кылып көрөбүз, дем салдырып көрөбүз. Дамла иманга сырткы келбет дагы таасир береби? Мисалы сакал, узун көйнөк дегендей. Таасир берет сылкы. Сырткы, ичине, ичи сыртынасы. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссаламга биз сыртынан дагы, ичинен дагы окшосок, анан жалпы элге хидаят үчүн. Пайгамбарыбыздын жашоосу, угуп алыңыз, Аллага эң сүйкүмдүү жашоо. Пайгамбарыбызга ээрчүү ички дүйнөдөн дагы, сырткы дүйнөдөн дагы, чачтан тырмакка чейин. Пайгамбарыбызга окшошуу. Man tashabbaha bi qawmin min fa huwa minhu kim qaysi qawmga özünü oqşotsa al oşalardan dep koygan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uşuğa çeyin aytkan. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taban lima ji'tu bihi. Ha imandı bala albaysınlar. Oşon jürögündögü kaalosu men alıp kelgen dinge erçimeyince imandı bala albaysın. Jürögündögü kaalo Peygamberimizin jürögündögü alıp kelgen төй пайгамбарыбыздын каалоосуна окшомоюнча. Кыскасы айтканда туугандар, сырткы келбет аз айтып аткандай таасир береби? Берет. Капа болбойсуңбу кичине оорураак сөз айтсам? Сырткы келбетти кээ бирлер мына кийим пийим, тияк бияк дей берет да, сакал пакал. Мен сизге айтайынчы. Бир аял кишинин кийимин кийип келип, кийип келбейсизби ага көрөйлү бир. Таасир тийеби, тийбейби? Намызы бар эркек аял кишинин кийимин кийбесе керек, я, же кийе берет. Таасир тийбей анан эмне? Таасир тиет болгон. Андай деп ойлобош керек ал. Жылаңачтык боло берсе, жылаңач көзүңө көрүнө берсе, таасир тиет барып. Уяп берсең эле көрө берсең, көрө берсең, мунун таасири чоң болот. Сырткы келбет дагы тиет ал. Ошон үчүн динибизде да альхамдулилла кийимге маани берген. Албетте, мына кийим, мына кийим, мына кийим деп айткан эмес. Эркектер аялдар кеше кененирээк кийинсин деген, дене мүчөлөрү билинбесин деген. Ак кийим жакшы болот. Уурудан адалдан болсун деген. Чыпыйган, просвечивать этилген мындай дене көрүнө турган андай болбосун. Вызывающий деп коебуз, мындай узактан келгенде адамдын көңүлүн тарта турган андай болбосун деген. Мейли, скромный. Жөнөкөй болсун. Азыр көп сөз болуп жатат, кара кийим дегенде, мейли кара кийим кийбер, башка өңдү кийбер. Ким койду деп атат. Бирок ошол эле кезде башка адамдардын маданиятын басмырлабаңыз. Угуп алыңыз. Эгерде кара кийимди башка адамдардын маданиятына кийет. Мейли бизге мына как траурный экен, ал орустардын берген траурный, түшүнүктүбү? Ачык эле айтып коеюн. Бизде андай траурный болгон эмес. Кишине алардын эме таасир менен келип турса, ошо траурный кара менен кара менен. Атак иншалла светте эч кандай айырмасы жок ал. Кара машина айдап эле жүрөсүңөр го, траурный жок эле. Я, биринчи ошону тандайсыңар го. Я, ошондой эмеспи? Эң балуу, чёрный джип, джип, джип. Туугандар бул бир кеп да эмес. Кеп караңыздар мен айтып атканым. Мен биздин урп адатка туура келбейт, тем эле коемуз. Бирок ошондо мындай кылып аша чаппаңыз, башка адамдын маданиятын, башка элдин маданиятын басмырлабаңыз. Башка элдер муну кийет да. Эгерде сиз бүткүл дүйнөдөгү адамдарга жакшы маданияттуу, жакшы альхамдулилла
Kanday desem, jakşı adam bolsoñuz, anday debeñiz. Kalpaktı birö maskarlasa biz emne deyibiz? Çıday alasın mı? Ak kalpağın dep, ege birisi aytıp görsün, çünkü biyaktan can çıkıp ketet koy. Çünkü bunday, Müslümanca, erkekçe aytkan dep, tura mı? E, kalpaktı, biz sana jakpasa, sen özün üçün. Bul biz alhamdülillah baş kalpağıbız e, ak kalpağıbız bu. E men esetip körüñüz, başka ege de ушинтип баскарыңыз. Кудум ушундай бирөөнүн топусун сиз мен өзбектин туугандарынын топусу болсун, уйгур туугандарынын топусу баш кийими болсун, же болсо өзүнүн кийими, же мисалы арабтардыкы ошол болсо кийими болсун, мисалы кара түс же болсо башка немелер менен андай кылбаңыз. Башка адамга да оор тиет да. Сиз өзүңүз деле бул дүйнөдө сиз эле эмес да. Сиз мисалы кара туруп 7 миллион болсоңуз, бияқта 8 миллиард бар таксыр. Бул жакта да кишине эске алып коюш керек. Adam hukuku dedi mi? Al birle bir uluttun le hukuku emes, bir uruğunun le akısı hukuku emes. Bütkül dünyada bu. El aralık mamileleri boşa için inşallah alhamdülillah bardığına tegiz karat demeye kış gerek. Mesela. Mesela Şotlandiya'da karay turgan bolsanız Avrupa'da şorta portalar özüne jaraşa madaniyat var. Her kimin özüne jaraşa. Urpadatı var, kadasaltı var. Her kim özü, her ulut özünün urpadat kadasaltın karmansın. Bırak başkalardı kemsinpesin, akısı yok. Tevelemesin. O şunu özünüzde ordunuzda koyup görseniz, sizdikin başka bürolar tevele etirgan mısın? Ne deyisiz? Ya. Biz de çıdaya alvağanday, başka bürol da çıdaya alvağ. Meylü. Ustaz, özü din menen toluk yaşavağan namaz okuyup, birok meçitke cuma namazdan başka uvaqta bir da yolu barvağan. Түнү 1-2ге чейин TikTok көрүп, кыздар менен TikTok аркылуу таанышып, аларга подарок жиберип, экинчи мастуратты TikTok аркылуу ар кимге жазып, көзүн сактай албаган эркекке экинчи аял алса болобу? Үйдө 5 баласы бар. Кыйналып атканда аялы жанында туруп, ата-энеси карабай калганда аялы колдоп, эми кичине акча таап калган кезде экинчи аялды ойлогон эркекке аялы кандай реакция жасаш керек? Аллахтын өкүмү экенин билет. Бирок эмнеге бир гана эки аял алуу өкүмүнө эле баш ийип, Куран тамгасын бирин билбеген эркек кантип эки аял ала алат? Туугандар, мынал жердеги айтып атканыңыздын баардыгы туура эмес нерсе болчу. Албетте, мынал экинчи аял ал маселе, бул башка нерсе. Сиз айтып аткан анда мынандай абалда өзү таптакыр ал ылайыктуу деле эмес ал. Ana mın al TikTok'ta ötkönde de katı öyle aittik öyle taksırlar. Uşunu tek ele koy öyle. Karava ile koy öyle uşunu. Geleceğiniz için. Ne kılası uşunda bozukuluk demeye olur kanlar. Azgırıp sizin ibadatınızı bozuk atsa, işeniminizi bozuk atsa, göz karışınızı, niyetinizi bozuk atsa, münözünüzü bozuk atsa, anan uşunu kucakta olas be. Siz özünüz düşman kim, dost kim, kim, yakışı bilmeyi tokşu iste. Çünkü şimdi bunların bana aram nesilde taştayın lan. Ana size tutkan da şu TikTok'un ikinci ay altı hava altı günde bunu iyi mi vardı? Bu okşu on hazır. 50'de problemler yok. O şu işte tutkanı. Bu tutkanlar bu şeytanın kuralı. Müslümandı, Müslüman yaşların dinin talkalaş için ete üçün derslerdim o var. Çünkü bunlardan uzak olaylı. Ben stüdyoda işteyim. İçinde sürettör ilinip durat. Ana namaz okuyuz. Ошон ичинде ичинен сүрөт илинген жерден 5-6 метр жылсак анча көрүнбөй калат. Ошентип окусак болобу же кандай кылсак жакшы? Бирисе жаап кой кулай. Кыбла жакта болбосун да. Кыбла жакта болбосун. Оң жак сол жакта болсо го, кыбла жакта окуй берсең мейли. Бирок ал жакта алдыңызда болсо сөзсүз жаап коюш керек. Менин боюмда бар 9 ай. Жолдошум ажырашалы деп 2 айдан бери өзүнчө жашайбыз. Balama özümde familiyamdı birsem bulavu. Ay, 9 ayda kanti adam acıraşsın. Estağfurullah. Kişine sabır kılıp, gönlünü götürüp, stres alat az dağı. Ölgün üstünde göm göm bulat. Bir canan töreye alıp atsa, kinal atsa, diyanan kılıp durur. Anana istiğinde balaga ayalı familiyasını birse bulavu. Öz atanıkı olsa, atanıkı olatam. Talaba ilimdirge nasihat aytıngız şu ustaz. Medresede kanday yürüş gerek. Sizden nasihat okuuz gelip jatat. Allah razı olsun. Allah'ın estep dur ola. Allah'a şükür kılgıla. Ustazlardan adep kılgıla. Medresede adep. Biri verin erge adep olsun. Kitepterge, ruçka, kalem,
kağızlarga bardığına adep menen, takvalık menen ilim algıla, algan ilimlerge amal kılganga niyet kılıp, dua kılıp, hareket kılgıla, başkalarga davat bergile. Joldoşum ayabay kejir. Meni ata enemdi urganım barıbı dep aytı. Bir tuğan jezde menen jala jaap emi üydö süylöbeyt. Süylösöm ele açısı kele düşöt. Эми эмне кылсам? Эки кызыбыз бар, 5 жылдан бери ыйлай берип башым ооруй турган болуп калды. Суранып жакшы кеңеш ала аламбы? Жолдошумдан бөлүнүп жашап көрсөмбү? Такыр сөзгө түшүнбөйм. Силерге дагы ошол эле насаат туугандар, үйдө биринчи иншааллах иман, ислам, дин, ихсан, амал, намаз, зикр, дуа буларды алып келгенге аракет кылгыла. Биринчи айтканга аракет кылгыла. Анан кийин анан иншааллах алсаң келсеңиздер кийин кеңешейли. Кийин жосо жол жобосундагы айтайын. Ислам дин алхамдулилла бир күн жашасаң дагы разычылык менен, жакшылык менен, шүгүр менен, курсанчылык менен Аллага жакындаганга аракет кылып жаша деген дейт. Эгерде ажырашсаң дагы жакшы ажыраш. Ажырашсаң дагы. Васарихуна бил маруф. Башкорсоң дагы жакшынакай башкорушуп жашагын. Ажыраша турган болсоң душмандашпай ажыраш. Бири-бирине кек сактап, жамандык кылбай ажыраш. Алла Таалам иншааллах бардык үй-бүлөнү бекем кылып, иман, ислам жолунда Алла Субханаху ва Таала күч-кувват берип, жараткан Алла Таалам шайтандын азгырысынан баарыбызды сактасын бир.